الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. Пайгамбарыбыз адамдардын ичинен эң мыкты мүнөздүү инсан эле. Мүнөз жаатынан пайгамбарыбыздан инсандардын арасынан эч ким өйдө, жогору эмес эле. Мүнөз жаатынан пайгамбар баарынан жогору турчу. Өзү жөнүндө айтканы дагы бар. Пайгамбарыбыз бир күн: "Иннама бу'исту ли утаммима макарим ал-ахлaq". Мен жакшы мүнөздөрдү, изги, мыкты, көркөм, сулуу, кооз мүнөздөрдү эң жогорку деңгээлге жеткирип, элге көрсөтүш үчүн жиберилген пайгамбармын деген. Окуп аткан намазыбыз мүнөзүбүздү оңдойт. Намаздын ичинде мүнөз бар. Туткан орозобуз мүнөздү оңдойт. Барган хаж мүнөздү оңдойт. Берген зекет мүнөздү оңдойт. Деги эле ислам диндеги бардык ибадаттар мүнөздү оңдойт. Мүнөз эч качан ибадатты оңдой албайт. Тескерисинче, ибада ал мүнөздү оңдойт. Сафия энебиз айтат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнүн жубайы. Калат, мындай деп атат: "Ма раайту ахсана хулукан мин Расулиллах саллаллаху алейхи вассалам". Мен Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдан мүнөз жаатынан жогору инсанды көргөн эмесмин. Анткени пайгамбарыбыз жөнүндө Аллах Таала өз аятында: "Астағфиру билlah, ва иннака лаала хулукин азим". Сен эң жогорку мүнөз ээсисиң деп Аллах өзү мактады пайгамбарыбызды. Аллах мактагандан кийин, Аллах өзүнүн мактоосуна татыктуу кылып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды мүнөздүү кылат да. Айша энебиздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө айткан хадисин эсиңиздерге салам. قالت عائشة لما سئلت رضي الله عنها عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم. Пайгамбарыбыз эч жак өтүп кеткенден кийин сахабалар Айша энебизге келип сурап атышат. Я уммал муъминин, эй муъминдердин энеси, апасы деп эсептелген Айша энебиз, айтыңчы. Алыбыздын жетишинде пайгамбардын бирде оң, бирде солунда, бирде алды, бири арка тарабынан ээрчип жашадык. Билгенибизче пайгамбарыбыздын мүнөзүнө окшоштуруп жашадык мүнөзүбүздү. Бирок биз билбей калган дагы кандай мүнөзү бар эле пайгамбардын? Өзү пайгамбар кандай инсан эле деп сураса, Айша энебиз айтты: "Кана хулукухул Кур'ан. Кана хулукухул Кур'ан". Пайгамбардын мүнөзү ал Кур'ан эле. Ал пайгамбар эл арасында тирүү жылып басып жүргөн Кур'ан эле деп атат. Субханалла. Кур'андын ичинде Алланын кайсыл буйругу болсо, ошол нерсенин бүт баарын аткарган. Кур'анда кайсыл тыюу болсо, андан тыйылган. Бардык мүнөз пайгамбарда камтылган эле. Тагыраагы, Айша энебиз эл арасында басып жүргөн Куранды көрөт элеңер. Силер эл арасында басып жүргөн тирүү Курандын айланасында жашадыңар. Ал эми Алланын хузуруна кетти, алына кетти деп атат. Аллаху акбар. Ихлас сүрөсү. Бирөө Ихлас сүрөсүн жаттады. Кул хуваллаху ахад, Аллаху самад, лем ялид ва лем юлад ва лем якун лаху куфуан ахад. Садакаллаху азим. Ихлас сүрөсүнүн ичиндеги бардык буйрукту аткарып, тыйгандан тыйылып, Ихлас сүрөсүнө амал кылса, ал кишини Ихлас сүрөсү келатат десең, жаңылышпайсың. Ихлас сүрөсү келатат десең, жаңылышпайсың. Анткени ал Ихлас сүрөсүнө амал кылып жашап атат. Мына биздин пайгамбар кандай инсан. Пайгамбарыбыз жөнүндө, мусулмандар жөнүндө жаман ой пикирлери барлар, жүрөк дарты күчөп аткандар, пайгамбар жөнүндө мыскылдап карикатура тарткандар пайгамбардын мүнөзү кандай экенин билбеген аңкоолор. Айша энебиз риваят кылат: خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره وأنا جارية. Мен жаш кезимде Расулуллах менен бирге сапарга чыктым. Мени сапарга алып алды өзү менен. Сапарда жүрүшүнчө жүрдүк. Кайра кайтып келгенде, шаарга кирип бара жатканыбызда, Мадинага, сахабалар бизди күтүп алышты. Расулулланы ортого алып баскысы келген сахабаларга пайгамбарыбыз: «Жок, силер алдыга баса бергиле, мен жанымда Айша турса, кантип силер менен аралашып басам, баса бергиле», — деди. Алар бир аз алыстагандан кийин: «Ошол жерден сызып койгула», — деди жолду. Мен түшүнбөдүм. Мен пайгамбарга караганда, пайгамбар кадимкидей колуна таш алып, жолду туурасынча сызды. Пайгамбар: «Таали усабикуки, Айша, мындай болот эмиш, могул жерге оң бутуңду коесуң, тетиги сызык ал мара, ошол жерге чейин мен сени менен чуркашам», — деп, өзүнүн аялы менен тамашалашып ойноп атат. Мына мүнөз. Айша энебиз пайгамбарга таңыркап караганда, Айша: «Бул пайгамбар эле, кичине мындай жүгүрмүш болуп коеюн», — дебе, «Чындап чурка, алыңдын жетишинче чурка», — деди. Айткан жок да пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Айша, эми мына келип калдык Мадинага, кирип кете берели, сапарга апарып келдим, эми мен пайгамбар башы менен сен менен жарышып отурайын, уят эмеспи?» — деген жок да. Пайгамбар жарышып аткандан кийин: «Сиз кимсиз? Мына Алматинка менен жогору карап жарышкыла аялыңар». Анда эч кандай калет жок. Чуркасаңар, силер өзүңөрдүн никеңердеги аялыңар менен чуркап атасыңар. Бирөө айтпайт да: «Мына ким менен чуркап атат?» — дебейт. Өзүңдүн айылыңда, өзүңдүн көчөңдө өзүңдүн аялың менен чуркай бер. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн үй бүлөсү менен тамашалашып, анын көңүлүн көтөрүп атат. Чуркады. Жыйынтыгында пайгамбар биринчи барды, Айша энебиз аркасынан барды. Расулулла саллаллаху алейхи вассалам сөөмөйүн көтөрүп: «Вахид, жеңиш мен тарапта, 1-0», — деди. Кийин дагы бир ушундай болуп жарышканда, Айша энебиз чуркап өтүп кетти, пайгамбар аркасынан барды эле. Пайгамбар марага жетпей атып, сөөмөйүн ортоң колун көтөрүп: «Баягы жылдагы менен эми теңешти, 1-1», — деди. Кара, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн ахлагын жубайына көрсөттү. Келемун Неби саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүйлөөсү, эл менен болгон баарлашуусу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аябай ачык, айкын сүйлөчү. Түшүнбөй, алдында отурган адамдар түшүнбөй калбагыдай кылып бат да сүйлөчү эмес. Үзүп үзүп дагы сүйлөчү эмес, баардык сөздөрдү байланыштырып, ар бир адамдын деңгээлине жараша сүйлөп берчү. Керек болсо, кээ бир адамдар пайгамбардын ушунчалык даана сүйлөп аткандыгынан кадимкидей угуп отурган сахабалар пайгамбар башынан бир сыдырып сүйлөгөн сөзүн сахабалардын тең жарымы жаттап алчу. Ушунчалык так, Даана сүйлөчү, уккулуктуу жана жеңил кылып. Айша энебиз айтат: «Ма кана Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам юсаррид сирдакум хаза». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам силердин уйкаштырып, бир сөздү экинчи сөзгө уйкаштырып, анан мындай кылып сүйлөгөнүңөрдөй эмес. ولكن كان يتكلم بكلام بين فصل يتحفظه من جلس إليه. Бирок пайгамбар ачык айкын, даана, так далил менен айбаттуу сүйлөгөндүгүнөн жанындагылардын көпчүлүгү пайгамбардын сыдырып сүйлөгөнүн заматта жаттап алчу. أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم مع الأطفال. Пайгамбарыбыздын өспүрүм, тестир, наристелер менен, балдар менен болгон мүнөзү. Анас ибн Малик риваят кылат. Пайгамбарыбызга Анас ибн Малик 10 жашында кызматкер болуп келген. Анас айтат: كان صلى الله عليه وسلم يمر بالصبيان فيسلم عليهم. Пайгамбар жаш балдардын жанынан өтүп баратып, аларга карап «Ассаламу алейкум» деп салам берчү эле. Жаш балдарга салам берип, алардын саамайынан, бешенесинен, көкүлүнөн сылап сылап, желкесинен таптап өтүп кетчү эле. Караң, эмне бир укмуш мүнөз! Биздикилерчи какайып карап турат, «Эй, бери кел» деп чакырат, «Эмне салам бербейсиң?» дейт. Анан жаш бала анан коркот. Анан кийин атасы үйрөткөн жакшынакай салам менен саламдат, «Ассаламу алейкум» десе, аксакалдын жообун карагыла: «Алеки салеки». Мунун каягы салам? Сен биринчи саламга жооп алганды мыктылап үйрөнүп туруп, анан баланы чакырбайсыңбы? Жада калса саламга мыктылап жооп ала албайт. Кагылайындар, «Ассаламу алейкум, силерге Аллахтын тынчтыгы болсун, азаматтар» деп таптап өтүп кетсе, аларга чын эле бир момпосуй бергендей болуп жагынасың. كان صلى الله عليه وسلم يسمع بكاء الصبي فيسرع في الصلاة مخافة أن تفتتن أمه. Керек болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам намазга жаңы киришип, жамаат менен эми баштаганда, мечиттин же ичинен, же сыртынан, же аркарагынан жаш баланын ыңалап ыйлаганын угуп эле кала турган болсо, намазды бат баттан окуп бүтүрүп койчу. Апасы пайгамбарга өзүнө ыкта кылган себептүү баласына жүрөгү үзүлүп, кыйналып калбасын деп. Канчалык деңгээлде, карачы, ушу баланын апасы намазын азыр бузуп албаса экен, намазына эми Алланын алдына келгенде мен аны узарта берип, баласынын ыйын уккандыгы үчүн жүрөгү экиге бөлүнүп калбаса экен, жарымы Аллахка, жарымы перзентине болуп, дароо намазын батыраак бүтүрүп, баласын ала койсо экен. Аллаху акбар, эмне деген мыкты мүнөз! Мага бирөө кирди, кыйла болуп калды. Шам намазынан кийин же бешим намазынан кийин экен, кирди. «Сиз намазды бат окуп койдуңуз, мен сиздин аркаңыздан Фатиханы окуп жетише албай калдым». «А сен кантип окуйсуң?» «Мен пайгамбарга окшоп окуйм». «Жок, сен пайгамбарга окшоп окуй албайсың», — дедим. «Мен батыраак окуганымдын себеби, намазга киришкенде экинчи кабатта жаш наристенин ыйын угуп, пайгамбар сыяктуу кыскарттым, анын апасынын жүрөгү экиге бөлүнбөш үчүн. Эгерде сени менен экөөбүз окуй турган болсок, аябай узун окуп берген кудуретим жетет». Карагыла, ар бир нерсенин өзүнүн жолу бар. أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын колундагы кызматкерлерге болгон мамилеси. Биздеги нянькалар деп коет го, азыркы нянька, бала бактыргандар болуп атат, үй тазалаткандар, кир жуудурткандар, ушуларга болгон мамилеси. Анас ибн Малик риваят кылат: Хадимту набия саллаллаху алейхи вассалам 10 синин. Мен пайгамбарга 10 жыл кызмат кылдым. والله ما قال أف قط ولا قال لشيء لما فعلت كذا وهلا فعلت كذا. Аллахтын аты менен ант ичип айтам, эч качан мен жасаган ишке же жасабай койгон ишке уф деп үшкүрүнгөн эмес бир дагы. Аллахтын аты менен ант ичип айтам, мен бир ишти жасап койсом, эмнеге жасадың, а жасабай койсом, эмнеге жасабадың деп да айткан эмес. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам бир күнү Анас ибн Маликти бир ишке жумшады. Анас ибн Малик саман ва таа, куп болот, эй Расулуллах, деп сыртка чыкты. Ана сөз айтып атат Анас ибн Малик: чыксам, тең туш досторум көчөдө ойноп атыптыр. Анан мынтип карап туруп, заматта мен пайгамбардын жумшаган ишин унутуп калыпмын. Келсең эми, Анас, келсең, сен бул жака кошула койсоң десе, кошулуп алыпмын. Эми чуркаган атабыз мынтип, эми чуркаган атабыз мынтип, бир жака чуркаган атабыз мынтип. Бир эки жолу кыймылдагандан кийин эле аркамда бир караанын турганын байкап калдым. Мүрүмө колун койгондо эле селт эте түштүм. Анас, мен жумшаган жака бардың беле, деди эле, мына кетип баратпаймынбы деп чуркап өрдүм ошол жерден дейт. Расулулла экен. Биз болгондочу, шаң этип кулак түпкө түшөт эле да, уруп алып туруп, анан кийин сурайбыз да. Ал туруп кагынгандан кийин, кулагынын баягы чуулдагы бүткөндөн кийин, кара, Расулулла саллаллаху алейхи вассалам колун мүрөсүнө кое туруп, Анас, мен жумшаган жака бардыңбы десе, мына кетип баратам деп чуркап бердим дейт. Ошол балдарга ошол боюнча. Аллаху акбар, Расулулла саллаллаху алейхи вассаламдын мүнөзүн карагыла. Рахматун наби саллаллаху алейхи вассалам, жалпы эле пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мээримдүүлүгү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү айтат, качан гана сахабалар пайгамбарга: я Расулалла, качанга чейин сабыр кыласыз, качанга чейин, дагы канча сабыр кыласыз, мушриктер жасай турганын жасап бүттү, бир эле колуңузду көтөрүп Аллахтан сурансаңыз, булар тыптыйпыл жок болуп кетет азыр, деди эле, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: инни лам уб'ас лa'анан ва иннама бу'исту рахматан. Мен каргыштоочу болуп жөнөтүлгөн эмесмин, мен мээрим сунуштоочу болуп жөнөтүлгөнмүн, буларды дагы мээрим менен динге киргизем, деп атат. Аллаху акбар. Мушриктерге дуа кылган жок пайгамбар, мушриктерге дуа кылган жок. А биздикилерчи, эки киши урушуп кетсе, дуасына кошо албай кыйналат да. Эки киши урушуп кетти, мусулман эп нары бери болуп кетти да, ушу дуа кылганда бүт баарын кошуп келет, баягы урушуп кеткен кишинин ушу күнөөсүн кечир деп айта албайт да, кошо албайт дуасына, ичи тарып кетет. Афу наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын кечирими. Караң, бир күнү Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам сахабалар менен мечитте отурду эле дейт. Анас ибн Малик риваят кылып атат. Пайгамбарыбыз менен мечитте отурду эле. Биз пайгамбарыбыз менен мечитте элек. Дароо эле кокустан эшикти ачып, бир араби кирип, түз пайгамбардын маңдайына сахабаларды жарып, пайгамбарга бир 2-3 метр жетпей токтоп, мечитте заара кылып берди. Бул эмне деген акмактык, аңкоолук, чынын айтканда, пастык иш да. Пайгамбардын сахабалары ордунан тура калып, урганы уруп, колу жеткени колун, буту жеткени буту менен, болбогону бут кийим менен ушу тополоң кыла беришти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: токтоткула, токтоткула, тек кой, бүтүрүп алсын, деди. Аллаху акбар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бүтүрүп алсын деп атат. Биздикилер болгондо ушундай тепмексиң, экинчи жолу заара кыла албай калат эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам күтүп атат, бүтүрүп алсын деди. Эмнеге бүтүрүп алсын деди пайгамбарыбыз? 21-кылымдын илимпоздору эмнеге ошондой пайгамбар анын заарасын үзгөн жок, токтоткон жок? Көрсө, эркек да, аял да заара кылып атып, кокустан чочуп, коркуп, үркүп токтото калса, акырындык менен эки бөйрөк талкаланат экен, эки бөйрөк. Ушуну азыр ушуну токтотуп койсок, кийин бул исламда бөйрөгү ооруп кыйналбасын деп, пайгамбар анын келечегин ойлоп атат. Бүткөндөн кийин пайгамбар анын жанына чакырып: «Бул мына сен жасаган ишти сыртта жасай турган атайын жер бар, ушул жакта жасайт. А мына жер, муну масжид дейт, мечит. Буда сажда кыласың, Куран тилава кыласың, жакшы иштерди өткөрөсүң, зикир кыласың, сабак өткөрөсүң, бүт баардыгын. Түшүндүңбү?» — деди. Бул эч нерсе эмес деди пайгамбар сахабаларына карап. «Заара жана зааранын нымы өткөн жерге чейин алып таштагыла калак менен сыртка, сырттан таза топурактап келип толтуруп койгула. Анткени ал жер жер эле, пайгамбардын мечитинин ичи жер эле болду, бүттү, тазаланды, эч нерсе болбогондой», — деди. Пайгамбар анын көкүрөгүнө коюп туруп: «Аллах мунун жүрөгүн тазала, Аллах буга инсаф бер», — деп дуа кылды. Дароо сырттагы мушриктердин кайроосу менен кирген араби пайгамбардын мыкты мүнөзүнө дароо жибиди дагы, исламга кирип, эки колун көтөрүп: «Я Аллах!» — деп кыйкырып дуа кылып: «Аллахым, мени менен Мухаммад пайгамбарды өз мээримиңе алгын, бул эң мыкты инсан, муну оларды албай эле кой», — деди. Анткени алар баягы урган да, баягы урбады беле? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам акырын: «Аллах тааланын мээрими кенен эле, батат, батырып кое бергин», — деди эле. Дагы: «Я Рабби!» — деп туруп, дагы бир аракет кылып көрдү. «Я Рабби, пайгамбар менен мага мээримиңи ал», — деп, мындай бир сыдырып, тиктеп туруп: «Мыналарды албай эле кой», — деди дагы. Экинчи жолу бизге окшоп батыра албай атат да. Чындап да, мисалы, жааңа урса, мурдуң сындыра койсо, анан ошого: «Аллахым, ушунун күнөөсүн кечир, Аллахым, муну жаннатка киргиз», — дейт, жаман кыйын да чынында. Ал ошентип айта албай атат. Пайгамбар саллаллаху алейhi дагы: «Алланын мээрими кенен, батат булар, батырып кое бергин», — деди эле. Үчүнчүсүндө: «Аллахым, Расулулланы, мени, мыналардын баардыгын өз мээримиңе орогун», — деди. Кара, акырын, акырын, акырын айтып атып, батырып койду. Анын дубасына кечирди, мечитине заара кылган инсанды кечирди. Кечирим ахлагы бар, кечирим мүнөзү бар деп пайгамбарда. Мажлису саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын отурушу. Кене яжлису алал ард ва алал хасир ва алал бисат. Пайгамбарды мына жерге отурасызбы десе, ооба, ошол жерге отурам деп, жерге да отурат эле. Зайдул Хайл деген чөлдөгү бир мушрик пайгамбарга келип, исламды кабыл алып, пайгамбар анын атын Зайдул Хайр деп өзгөртүп берген. Ушул сахабаны үйүнө алып барганда, пайгамбардын үйүндө бир эле жастык бар эле, бир эле, ичине курманын кабыгы толтурулган. Аны пайгамбар келген коноктун астына коет эле. Зайдул Хайрга: «Мына, отуруңуз», — деди эле. Зайдул Хайр: Жок, өзүңүз, жок, отура бериңиз», — деп, пайгамбар дагы бир түрттү. Ал: «Жок, сиз өзү, жок, отура бериңиз», — деп, пайгамбар кайра түртүп отургузуп койду дагы, пайгамбар бир кожоюндун алдында отурган кызматкер сыяктуу чөк түшүп жерге отурду деп атат Расулулла саллаллаху алейхи вассалам. Карагыла, рахматан лил аламин, ааламдардын мээрими катары жөнөтүлгөн пайгамбар жерде отурат, коногу жастыкта отурат. Анас риwayat кылат: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا استقبله الرجل فصافحه لا ينزع يده من يده حتى يكون الرجل ينزع يده، ولا يصرف وجهه من وجهه حتى يكون الرجل هو يصرفه. Пайгамбар ушундай инсан эле: кайсы бир адам менен учурашса, анын жүзүнө тиктеп жакшылап, ал өзү көзүн, жүзүн буруп кетмейинче, пайгамбар жүзүн андан бурбайт эле. Аны менен учурашса, пайгамбар анын колунан колун тартып албайт эле, учурашкан киши өзүнүн колун алмайынча деп атат. Биздикилер үч төрт адам менен учурашканда, биринчисин «Салам алейкум» деп туруп эле, калгандарын «Салам алейкум, кандай?» деп өтүп кетет го мынтип. Мына аты карап салам көрүшпөй коюш керек аны менен. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жүзүнө кара деп атат, жүзүнө кара. Субханалла, пайгамбардын суннаты: көз көзгө тигилгенде, кол кол менен кармашып турганда мээрим өтөт, чыныгы достук пайда болот, бир туугандык күчөйт, ынтымак пайда болот ал жерде. Зухтуху Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын такыбалыгы же болбосо жөнөкөйлүүлүгү же дүнүйөдөн бет кайтаргандыгы биротоло же ага дүнүйө кызыкчылыгынын керек эместиги. Айша энебиз айтат: أنها كانت تقول، عائشة энебиз: والله يا ابن أختي، كنا لننظر إلى الهلال ثم الهلال 3 أهلة في شهرين ما أوقد في أبيات الرسول الله صلى الله عليه وسلم في نار. Биз бир айды жаңыртып коет элек. Айша энебиз айтат: биз бир айды жаңыртат элек пайгамбар менен. Бир ай деген толук бир ай, 30 күн деген. Бир ай жаңырат эле, андан кийин дагы бир ай жаңырат эле, андан кийин дагы бир ай жаңырат эле. 3 ай толук менен жаңырса дагы, Расулулланын очогунда от жагылып, моорусунан түтүн чыкчу эмес. Урва айтып атат: эжеке, Айша энебиздин сөзүнө, 3 ай мооруңардан түтүн чыкпаса, кантип жашадыңар? Айша энебиз: Ал-асвадан ат-тамр вал-ма, эки карандай нерсе менен күн өткөрөт элек. Карандай суу, анан кара курма. Аллаху акбар. Бизде 2 күн моорудан түтүн чыкпай калса, 2 күн кухнянын газында болбой калса, эмне беле болуп кеткен? Кухня көчүп кеткенби башка жака? Тамактын жыты жыттанбай калды, эмне беле болуп кеткен? Холодильник башка жака жылып кеткен эмеспи? Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын үйүндө 3 ай түтүн чыккан эмес. Ошого чыдады. Ошону менен ислам дини мынтип жайылып атат. Ошону менен мынтип мечит толуп атат. Ибадату. Пайгамбарыбыздын ибадаты. Кана алейхиссалату вассалам а'бадун нас. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам а'бадун нас. Адамдардын ичинен эң ибадатчылы эле. Ибадат түрүнөн, ибадат жагынан пайгамбарды эч ким озуп өтө албайт. Улам намаз окуп, улам намаз окуп, намаздын артынан намаз окуй бергендигинен Айша энебиз: я Расулаллах, Аллах сиздин күнөөңүздү кечирип айтпады беле? Сүйүнүчтүү кабар жеткирип, сенин мурдагы кемчилдигиң, жасай турганыңды дагы, керек болсо, жасай турган кемчилдигиңи дагы кечирип койдум дебеди беле? Эмнеге өзүңүздү кыйнайсыз? Деди эле пайгамбар: эфала акуна абдан шакура. Ошол кечиргендигине кайтарып аткан шүгүрүм ушул болуп атат да. Аллаху акбар. Кечиргендигине, Аллах кечирдим дегенине ыраазылыгымды билдирип аткандагы шүгүрүм ушул. Балтыры менен тамандар ичип кетет эле пайгамбар намаз окугандыгы. Бел талып, балтыр качан ишийт, бут качан ишийт билесиңерби? Көп отуруп, бут ылдыйлап турса же көп туруп койсо. Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын бир рекетке кошкон сүрөсү Бакара менен Али Имран. Рүкүсүндө Бакара менен Али Имранча турат эле. Биз эгерде Бакараны бир 4 рекетке кошуп кое турган болсок, эртең анча мынчасы бол отпуск деп коюшу мүмкүн. Кечээ окуп койдум мен, 2-3 күндүктө окуп койдум деши мүмкүн. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам бир рекетте Бакара менен Али Имранды окуса, рүкүсүндө Бакара менен Али Имранча турат эле деп атат. Абдуллах ибн Шахир айтат, Аллах андан ыраазы болсун. Атайту Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ва хува юсалли ва лижавфи азизун ка азизил миржал мин ал-бука. Мен пайгамбарга келип калдым бир жумуштап. Пайгамбар намаз окуп атыптыр мечитте. Бир нерсе угулат да. Мен улам пайгамбарга жакындап келсем, астынан от жагылып, казандын суусу соолуп, чый деген үндөр чыгып калат. Идиш какшып калганда чый деген үндөр чыгып калат. Пайгамбардын ичинен ыңаалаган үн угулуп атты дейт. Ыңаалап ыйлаган үн угулуп атты дейт. Пайгамбар былкылдап былкылдап ыйлайт, бирок анын жанына ким келгенин байкабады. Пайгамбар намаз окуп атат. Кадимкидей былкылдап, ичинен үн чыгарып, бир көмөкөйүнөн токтоп, демин алып алып, кайра ошентип баштап ыйлап намаз окуп атты. Аягында мазахун наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын тамашасы, азили. Пайгамбар кадимкидей саабалар менен тамашалашкан, азилдешкен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Бирок пайгамбар тамашалашса, чындык менен тамашалашчу, бизге окшоп жалган жаланы кошпой. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир картайган кемпир таяк таянып келип, фақалат: «Я Расулаллах, эй Аллахтын элчиси, – деди, – бир дуа кылыңчы, Аллах мени бейишке киргизсин, бир дуа кылыңчы», – деп, аябай мыкты үмүт, жакшы ниет менен пайгамбардын алдында сый урмат менен турду ушинтип, пайгамбар азыр мага дуа кылат деп. Пайгамбар ага карап туруп: «Я умма фулан, иннал жанната ла тадхулуха ажуз. Эне, кечиресиз, кемпирлер бейишке кирбейт», – деди. Дароо бурулду, пайгамбардын сөзү ал үчүн буйрук эле. Бурулуп, бүк түшүп ыйлап отуруп калды. فقال: اخبروها انها لا تدخلها وهي عجوز. Акырын кыжалат болбоң, кемпирлер дегеним, сиз кемпир абалда бейишке кирбейсиз, кемпир абалда бейишке кирбейсиз. Анткени Аллах Таала Куранда «Инна أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا». صدق الله العظيم. Мен картайгандарды бейишке киргизе турган болсом, аларды жап жаш сүлкүлдөгөн абалына келтирип туруп, анан бейишке киргизем деп атат. Сиз мунул абалда эмес дедим деп тамашалап койду. Карагыла, пайгамбар тамашаласа, чындыкты тамашалашат. Пайгамбардын тамашасы. Пайгамбар сапарга чыкты. Үйүнө келип, Айша энебизден: «Эч ким мени издеп келбедиби?» – деди эле. «Издеп келди, я Расулалла, издеп келди. Сизди бир сахаба издеп келди», – деди. Аты Захир ибн Харам. Захир өтө арык эле, өтө арык, көрүмсүз эле да. Адамдар аны анча мынча катарына кошпой коет эле. Захир издеп келдиби деп, пайгамбар: «А, болду, болбоду, ал базарда болуш керек», – деп базарга кирди. Пайгамбар акырын тип, Захир бирөө менен нарактыгырап сүйлөшүп аткан экен. Пайгамбар келип туруп, аркасынан ушундай кучактап туруп, бурула албай турган кылып кучактады дагы, мындай көтөрдү эле, жөн эле көтөрүп коет аны. «Кое бер, ким, ким, кое бер мени, тамашалашпа», – деп кыйкыра баштады. Пайгамбар экенин билбейт ал. «Кое бер», – деди эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы бийик көтөрүп туруп, дагы бийик көтөрүп туруп: «Кул сатам, ким алат?» – деди. Базардагылар: «Кул сатам, ким алат?» – деди эле. Захир пайгамбардын үнүн укканда ыйлай берди. Акырын бурулуп: «Эй Расулалла, зыян тартып каласыз, мен арзанмын», – деди. «Зыян тартып каласыз, мен арзанмын», – деди эле. Пайгамбар саллаллаху кулагына шыбырап туруп: «Сен Аллахтын алдында эч кимге жеткирбеген кымбатсың», – деди. Аллаху акбар! Карачы, кандай сонун тамаша! «Сен эч кимге жеткирбеген кымбатсың» деши менен ал дагы бир жолу пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жакындады, дагы ибадатында терең ибадатка киришти. Эмне бир укмуш пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын элге кылган тамашасы, сахабалар менен болгон тамашасы аларды ибадатка чакыруу болгон, ибадатка күчтөнтүү болгон. Өзүм үчүн жана баарыңыздар үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мүнөзүн каалайм. Садакаллахул азим ва садака расулухул карим. Амин. اللهم انك عفو كريم، اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم برحمتك يا ارحم الراحمين. الله اكبر. السلام عليكم.